Hurmatlı bizim birlik öküldörü. Biz Жаңыжер айыл өкмөтүнүн достук айылынын тургундары, Жаңыжер айыл өкмөтүнүн тургундары сиздерден өтүнөбүз. Жардам беришиңиздерди. Биз 3 күндөн бери акыбалы ушул. Эч кандай күч органдары келген 3 күндөн бери күтүп турат. Бир да ок чыгарган жок. Бүгүнкү күнгөчө команданы күтүп турат. Команда качан болот? Кайсы убакта болот? Элдин бардыгы эвакуация болуп кеткен. Бүгүнкү күнгөчө үйгө келе албай жатат. Продуктадан, эмеден кыйналып барды. Тажиктер атып, азыр бир киши больницага түштү, бутуга атып. Айылдар ала барып басып болбойт. Мародерство башталды. Бир айыл тонолуп бүттү. Экинчи айылга өтүп атат. Заправкалар бүттү, бар жок. Мына айтып коеюн да, мына солдаттар таңгаларды. 3 күн болду, военныйлар команданы күтүп турат. Качан команда болсо, ошондо гана атабыз деп киребиз деп турат. Качан эме кылыш керек? Ана Kaçanga da kim? Kim komanda beş kere bu жерде? Kaydagilar. Komanda kelсе келип айылыңда өзүңүз апарып атабыз. Эртелек ушуга аракет жасаңыздар. Биз ушу айыл жаштары күтөбүз сиздерди. Болмаса мары буйругуңуздарды. Болбосо бизге уруксат бериңиздер, биз өзүбүз жардамдашабыз военныйларга. Оружие эле берсин, өзүбүз киребиз. Оружие бериңиздер бизге. Биз өзүбүздүн жерибизди өзүбүз коргобашка күчүбүз жетет. Tangalardan başka. Oldu. Ketmegen tangalar var ya, Ben Süleyman Andarak'tan geldim. Mergençmen. Ben Selam. Assalamu alaikum hurmatlı Kırgız elim hurmatlı өлkө башчылары, район башчылары, облус башчылары. Согуштун башталганына, граждандык согуштун башталганына бүгүн 3-күн болуп баратат. Кыргыз тараптан бир дагы ок чыккан жок. Мен бул айылдын тургуну эмесмин, башка айылдын тургунумун, бирок айла жоктун айынан тышым жалын ичим жок болуп келдик биз. Атайык десек, бизге уруксат берген жок. Биз жолдон азыр 3 тосмодон өтүп келдик. Биринчисинен алды өтүп, экинчисинен качып өтүп, үчүнчүсүнөн дагы качып өттүк. Бизди нар жактагы элди өткөзгөн жок бул жака. Биякта туруктуу дейт, бирок абал туруктуу эмес экен. Азыр жарым саат мурда бир балам путуга атып кетти. Бул бийлик же бизди арка достуктун жерин таждерге берген атабы? Же урматтуу камчет ташып, сиздин оюңуз башка жактабы? Бул жакта ушунча эл кыйналып атса, канча эл үй тонолду. Kança деген жер, kança деген мал тонолду. Же бул мамлекеттин байлыгы эмес бул. Ким жооп берет? Ким жооп берет буга? Мына эң жакшы бир маселе менен бирлесен айтайын ушунча биздин мамлекеттин алсыздыгын мына жерде бир Бешкенттен суу сактагыч турат. Ошону жардып койсок болбойбу? Ошодан күчүбүз жетпейби биздин? Ошону жардысак булар таза суудан курuyт эле го. Бизди канча 93 үйдү күйгүздүр. Мен аз санап келдим онун. Максатта 93 та үйдү күйгүздүр. 93 та үйдү ар бирини 300 миңден эсептесем канча акча болот? Ушунча элдин же кадыр баркы жокпу мына бийлик үчүн же өгөй бала болуп калды Кыргызстанга. Шайлоодо керек да. Шайлоодон анан бияка бүт бардыгы жетет. 120 та депутаттын бири дагы келген жок. Же бир депутат келдиби? Эч ким келген жок. Аким баш болуп отурат. Жок, биякта абал туруктуу деп. Туруктуу эмес, урматтуу туугандар, урматтуу бийлик өкүлдөрү. Мынакай эл кесим өткөн. 120 та депутат өткөн бири калбай келиш керек. Могу чек арага ошолор тизилип турсун, ок жеп. Октун жытын көрүп. Мына порк жыттан турат, мына достук айылы. Айылдын патшага түшө албайсың. Же жалганбы? Ким түштү айылга аралап? Биз бардык өтө албадык. Чындыгында өтө албадык. Ар 10 метрде бир тажик салда бир тажик танка турат. Биздин танктер келген, танктерге команда жок экен. 3 күндөн бери команда жок туруптур. Булар команда жок болсо эмне келди? Сөлөкөтү келдиби? Же көргөзмөгө келдиби? Болбосо элди коюп көрсүн, элдер кирип атсын мергенчилер өздөрү. Болду.